Урматтуу кесиптештер, биздин жамаат үчүн өтүп бара жаткан жыл жалпысынан ийгиликтүү жылдардан болду. Биздин жаңыланган курам жетекчилери менен дагы бир топ үзүрлүү иштер жүргүзүлдү. Жалпы 111 программа менен адистерди даярдап келсек, быйыл дагы 10 жаңы адистик ачылды. Жаңы тарых баракчалар ачылып, медицина факультети түзүлдү. Ал эми 700дөн ашуун профессордук окутуучулар курамыбызга өзгөчө ыраазычылык билдирем. Баардыгыбыздын жапа тырмак салымыбыз менен быйыл 7000ден ашуун абитуриент кабыл алып, бүгүнкү күндө баардыгы 18 000ден ашуун студенттерге билим берип, натыйжада былтыр төртөө болсо, быйыл беш мыкты студенттерди тарбиялап, президенттик стипендияга ээ болушту. Айтор жүрөк жылытар кубаныч, мактанаар ийгиликтерибиз көп. Саналуу убакытта жаңы 2024-жыл босогубузду аттайт. Ылайым эски жылыбыз колдоп, жаңы жылыбыз жалгап, жалпы элибиз көптөгөн жакшылыктардын күбөсү болсун. Ар бириңиздерге чын ден соолук, бакубат жашоо, кажыбас кайрат, ырыс кешик каалайм. Келе жаткан жылы университетибизде жаңы инновацияларды ишке ашыруу максаты алдыбызда турат. Заманбап илимий мейкиндиктерди багындырууда, эл аралык мамилелерди бекемдөөдө алгылыктуу ийгиликтерди каалайбыз. Жаңы жылда асыл максаттар, аруу тилектердин баары ишке ашып, жергебизде тынчтык, коомубузда биримдик болсун. Өткөн жыл университетибиз үчүн жемиштүү, аракетке бай, жигердүү иштердин жылы болду. Алдыда жаңы милдеттер турат. Алардын эң маанилүүсү — жаштарга тарбия берүү. Кирип келген жылда алдыга койгон максаттарды ишке ашырылышын, жаңы жылдын ар бир күнү менен жакшы ийгиликтер коштолсун. Изги ниетимден каалап кетмекчимин. Ар бириңиздерге бекем ден соолук каалайм. Өлкөбүздө тынчтык болсун, жаштардын келечеги кең болсун. Жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылыңыздар менен! 2024-жыл сиздер үчүн ден соолуктун жылы болсун.